Кеттик андан ары. Изат Айдаркулова, Идрис Айтбаев дейт, карачы. Сулуулары кыргыздын, бүгүн көчүрмөсү жылдыздын. Көркүнө күбө болгула, каным жан менен кашымдан Изат айдай бир кыздын. Ой, айтыш болуп соңундан айтышкан өзү сонунда. Башыңа бакыт куш кондум. Жана кара киттен кутулуп, мынтип ак кууга чиркин туш болдум. Айтылуу тегене деген жер экен, жыйналып турган эл экен. Азамат! Ошол жалпы журтум жыйын экен, азамат деп колдогон, мен деле сизди колдоп кубаттайм. Негизиң ий тамгадан баштаган адамдар негиз кыйын экен. Ой, бали. Алды жагым карасам, кубанып абдан баратам. Гүйлөнүп алып комузом, аксылык сулуу бийкичке сөз берметин таратам. Биз кемибизди баштайлы, бүгүн кайгы муңду таштайлы. Аксылык сулуу бийкечке колдоп кана кубаттап, калың эл колун чаппайбы. Андан ары жакта жатып алып, уктагандар келгиле, кулактыгын жоготуп укпагандар келгиле. Укпаганга уккун деп жанында жакын тургандар катуураак айтып бергиле. Ой, көңүлдү биз жака карай бурсун да, кулагын жоготуп алган аксакал тигине колонкага жакын турсун да. Эмнелер гана болгон жок, эл жыйылып карачы, кимдер мында толгон жок. Жана биз тиякта дем алып сүйлөп аткан кез эле, тыныгуудан убакыт өтүп кетти тез эле. Алып баруучу буякта сүйлөп алып бакырды, баласын ким жоготту деп чиркин энелерди чакырды. Обаң аксыдан канча сулуулар чыгып жаткан кез экен, ашык кылып эчендин жүрөктөрүн муунун сыгып жаткан кез экен. Аксыдан чыккан жеңи жок, айтышарга теңи жок, анын дагы сүйгөнө, акылына түйгөнө. Болбосоң айтылуң ошол токомдун сүйгөнүң ошол Кан таанытты бүгүн дүйнөнө. Болбосо кечээги элең Элмирбек а кишинин сүйгөнү Гүлбү деген эжебиз ушул жерден болгондо, ой, ай эфирден чыгып жатканда чиркин эл көңүнө толгондо. Ушул жерин аябай узарт. Оң айланайын Изатым. Атаңдын көрү дүнүйө менде мындай ой келди. Жаныңа жакын жан шерик жарашып сонун бой келди. Ой, эгерде бойдок болгондо жаныңда жакын жүрмөкмүн. Жеңи жок болуп мен делең аксыдан өзүңдү чиркин сүймөкмүн. Алды көздөй алоолуп акын болуп токтобой ашууң ашып жылмакмын. Эгерде бойдок болгондо Токтосундун тоюна өзүңө чиркин үйлөнүп, табылдың актан атамдын өкүл ата кылмакмын. Тулпарлар келди тушуңа, туяктары талбаган. Эйде. Эйдей. Жамагында мурчу бар, жалындаган тайбаган. Буралып өскөн даракта булбулдай болуп сайраган. Кырандар мында келишти, кылычка тилин кайраган. Кыргындан калып Аман соо мына кызыңар чыктыңар кайра. Эйде. Эй! Эппали! Ак кууну кайдан атмак бар, арзууну кантип сатмак бар? Балчык бар жерде баткак бар, байпак бар жерде башмак бар. Эйде. Шамалдуу жерде борон бар, шалдуу жерде таштак бар. Аксынын элин агаң аябай эле мактадың. Атай айткан күүдөгү актамак боло жаздадың. Эйде. Ылайым ардайым элең оюм актап кал. Ошо аксыны ар жерде дайым оюм актап кал. Эй. Алымкан менен көк сулуу, Аксыдан чыккан асылдар. Аларга ашык болушкан ак таңдай залкар акындар. Эйде. Жеңи жоктун балдызын ага жеңгенге кандай ой акың бар? Эйде. Азамат! Эйде. Өзүң агаң айткандай, сен дагы бойдок болгондо түрлүү обон салмакмын. Эйде. Жеңи жок акын сыяктуу сени жеримең алып калмакмын. Эйде. Бирок ак саткын менен кол мырзаң армандан өткөн жан экен. Эйде. Ак мөр менен болоттун сүйүүсү сүттөн ак экен. Эйде. Алардын башын кошпогон арада жантай чал экен. Эйде. Бул дүйнөдөн өтүштү бурулча теңин таппаган. Алымкан шайы жоолугун токтогул үчүн сактаган. Көрөйүн деп токомду көз өткүнчө какшаган. Мөлмөлгө жетпей бир кезде барпакын өткөн арманда. Бирок ага сен арман кылбагын, сен азыр бойдок болбой калганга. Эйде. Ашыктык мындай кептериң айтыла берсин ырларда. Жетип азап жегинчең ошо жетпей калган ой жыргалда. Акының айттың эмине, була албай койду теңине. Сени такыр тоготпойм, жанына жакын жолотпойм деп ырдап мынаң өзүнчөң олтурасың семире. Ой айтышып жаткан ушул жер тегене деген төрбеле. Мен го мейлиң үйлөнгөм, ушундай кызды көрбөгөн жигиттер көзүңөр эмне көрбөлөң. Алды көздөй алооло уча турган болгонуң, акын болуп айтыштан агаңдын да колдорун тута турган болгонуң, көкөлөп учуп асманга бат беректей. Комитетиге канатыңдан кайрылба, элдин баары колдосун, жаныңа жакын орносун, фанатыңдан айрылба. Ырдасаң мынан ырдагын, калың эл менен бир болуп, бүтүн өмүр жыргагын, элин такыр унутпай, азыркың айткан кылганың, айланайын изатым, бүтүн өмүр ушундай жыргагандан болгонуң, 6 күндүк өмүрдөң арманды салбай көңүлгө, оомин деп колуң чапсаңар, бөксөрбөй изат толгонуң. Негизиң аялдар ушул кыйында, кыйындыгы моминтип белгилүү болот турбайбың эл чогулган жыйында. Эмиң акын болуп келген соң, өнөрдү Кудай берген соң, алты сап кептен кыйылба. Апаларды каратам, ойлонуп эле баратам. Мен деле бала болгом кече эле, ойноп чала жүргөндөн. Апакем, билесизби, туугандар, эмне мага дече эле? Ой, эшиктен достор келгенде, свистогун бергенде, ой, апам угуп калып шерменде, карап алып кеп айтчы: «Чык эшикең, Идрис, эрлериң келди», — деп айтчы. Анысы го мейличең, акындык өнөр дейлече. Үйүңө конок келгенде, конокко конфет бергенде, ачка калган немедей кирип алып, көрсөтпөй бир табактан тергенде, апакем анда кеп айтчу: «Билесизби, эмнени айтчы? Коноктор кетсин, мойнуңду жулуп коем», — деп айтчу. Анан дагы артынан ачыгын айтып талпынам, апакем дагы кеп айтчу: тандырдан нандың үзүп алып, дасторконго тизип алып, эми жейин дегенде, наныңа колуң бергенде, апакем анда кеп айтчу: «Биринчиң эски нанды жегиле, жаңысын эртеге жейсиң», — деп айтчу. Ой, азамат! Ой, сүйлөп отургула. Телефон чалып сүйлөдүм, апам да дагы кеп айтты: «Изат менен айтышсаң, бойдок болсоң, айткының келин кылам», — деп айтты. Айтороң, эгерде келиним болуп калганда, алтындай болгон апам да таптакыр болбой арманда, экөөбүз чогуу бир болуп, кайнага менен келинин эрги бобун салганда, элдин баарын өзгөчө биз менен кошуп жыргамак, жаттап ырыңды кошулуп чогуң ырдамак. Андан Изат менен бир болуп, токтосун атам тоюнда, көп нерсе жүрөт оюмда. Эмиң ала тоолуу мекенди жакшылык өзү коштосун, өмүрүң өтүп кеткиче, Кыргызстан дүйнөдөн өтүп жок болгуча, чиркин өлбөйт экен, токтосун. Азамат, 4 мүнөтүңөр калды, 2 мүнөттөн бөлгүлө. Анда жүрөктө жалын өрттеди, мүнөттүн саны төрттеди, айтканына көнөлү. Экиң акын экөөбүз, кыйын болсоң, изатым, тең экиге бөлөлү. Мына кызыгып атат. Эй, кол чаап сүйлөп отургула. Элдин түгөнбүз, айтсак таң ичин термени. Эйди. Өксүккө түпсүз батырат өмүрдүн өлүм жеңгени. Аттиң ай, бизден жоголду ай көлдүк мүнөз шердеги. Көргө түрттү көптөрдү, көрө албас мүнөз элдеги. Көрүнбөс дүйнө суктанып, көрө албастардан куткарып, токтосундай адамды алып кеткен ошол өңдөнөт, ошол тойбогон ажал ой чеңгел. Үмүттү карап башкага үзүлбөй дали күдөрүң. Агам унутуп бул калганбы үйүндөгү чүрөгүн? Эди. Үйүрүң менен бир болгун, агаң үзүлбөсүн ой жүгөн. Туп туура 2 мүнөт калды. Эки азамат, эки так. Акылдуу кызым, акыным, эмнелер деп салдың? Үйдөгү бар чүрөгүң деп жөн койсом, чүрөгүмө кек салдың. Ой, чүрөгүмдөн айрылбайм, жүрөктөн сага жай кылбайм, баары бир өзүмө изат кеч калдың. Эмиң алганы болот бергендин, атканы болот мергендин. Айтулуң атам тоюна кошулуп, элдин оюнан атайлап мына мен келдим. Аксыдан чыккан акын деп, калың элге жакын деп, изат кызың ырдаса гана чуулдап элимден берген. Эмиң ала тоолуу мекенде ынтымактуу жүрөлүң, өрнөктүү болуп чет. Ааламдын баарын айрыкчаң, ала тоонун өзгөчөң, ашык болуп карасын. Ала тоодон ар бир жан чоң кызматка жарасын. Алтындай болгон апалар кучактап алып баласын, ошондой болгон балдарын кудайдан тилеп алганың бактылуу болуп эч качан болбосун деймин арманың. Мынаң аталарым келишкен, таң эртеден моминтип айтышка көңүл беришкен. Айтышып жатсаң, тим эле жан дүйнөсүң эргиткен. Аталар менен апалар 6 күндүк өмүрдөн ардактай турган ата эне, дүйнөнүн баарын берсе да, алтын күмүш келсе да, алмашпай турган ата эне. Андан үмүттүн отун жандырган, үйүңдүн ичин шаң кылган карыларым бар болсун, токтосундай атамды ааламга чыгарган атагын, ошол силер үчүн жан курман. Эй, азаматтар, болду, болду, жыйынтыктагыла. Кыйынсынган эркектер кыз сыйлачудай түрү жок. Ийди. Кыздын ыры деп ырдап, токомдой кызыта турган үнү жок. Топ эркек акын келиштиң, ошо токтосундай ой бири жок. Дири дий дий дири дири дий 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 дий. Токому болуп татыктың, урпагы болуп булакын жолунда болсун ылайым. Ар качанда төккөндө төкмөгөмүз колуңда болсун ылайым. Күйөөгө чыккын көп өтпөй, эмки жылы той берип жолуңда болсун ылайым. Ана негиз бала төрөгөн, ак бешикке бөлөгүн. Азыркың айткан кебимди кабыл кылып, кудайым, койчу боюңда болсун ылайым. Жай атаң, азамат, азамат, азамат. 9, 10, 10. Идриске 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Бүт 10.